Ассаламу алейкум, урматтуу ТСК Ордун көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз азыр Оштогу Мадай эл өкмөтүндөгү Кызыл Тал айылындабыз. Кызыл Тал айылындагы 161-чи маршрутканын конечныйында дал ушул мечиттин жанында жолдун боюнда 3 бөлмөлүү болгон, узун туурасы 8:11 болгон ушул пышык кирпичтен бүткөн ал эми жеринин аянты 8 соттук, документальный фактически 12 соттук болгон ушул үй короо жайы менен сатылат. Баасы болсо 32 000 доллар кеми бар. Алгач биз сөздү адресинен баштайлы. Биз азыр жаңы буудалыктагы каналдын жанында турабыз. Ушул тараптан кирип келдик. Түштүк тарабы болсо Мадыдан, чагыр жактан кирип келсе болот. Ал эми бул тарабы болсо Учкундан, мал базар жактан кирип келесиздер дагы. Ортодон ушул жол менен түз кирип келе берсеңиздер, жаңы буудалык айылына келесиздер. Жаңы буудалык айылынын четиндеги жол менен бара берсеңиздер, Кызыл Талга жетесиздер. Жаңы буудалык айылынын жол менен келип туруп, эки айрылыштан солго мына Кызыл Тал айылына буруласыздар. Бурулуп кирип бара берсеңиздер, 161-чи маршрутканын конечныйына барасыздар. Ошол жерден сол тарапка көздөй киресиздер, биринчи көчөсүнө. Ушул 161-чи маршрутканын конечныйынан сол жака көздөй кирдиңиздер. Кирип келатканыңыздарда болжол менен 100 метрдей жүргөндөн кийин эле оң тарапта жанагы биз айтып аткан сатылуучу адрес. Биз келдик. Мынакей эшик алдын көрүп турасыздар кандай кенен экенин. Жогоруда айткандай жалпы короо жайынын аянты документте кызыл китебинде 8 соток, ал эми негизинен жалпы ушул жердин аянты 12 сотокту түзөт экен. Эң жакшы жери Кудайдын кулагы сүйүнсүн, жакшы ниет кылган адамдар үчүн насип кылсын дейли, мечиттин жанында 5 убак намазды ушул мечитке чуркап кирип окуп чыга бересиз. Өз үйүңүздөй болуп кирип чыгып окуп жүрө бересиз. Эми бисмилла деп үйдүн өзүнөн баштайлы. Үйдүн сыртын көрүп атасыздар, бышык кирпичтен бүткөн, ал эми узун туурасы 8:11. 8:11. Күнгөй тарабынан эки терезеси көрүнүп турат, эки бөлмөнүн терезеси. Ал эми мынакей чыгыш тарабынан болсо коридору жана дагы бир бөлмөсү, кухнянын бөлмөсү. Бул узуну 11. Эми үйдүн ичине киребиз. Ал эми эшик алдын кандай кенен экенин көрүп турасыздар. Кошунанын үйүнүн түбүнө чейин барат чек арасы. Бул тарабында дагы аябагандай кенен, дагы да стройкаларды кылып каалагандай шарт түзүп өзүңүздүн фантазияңызга жараша бир шарттарды түзүп алууга орундуктар жер кеңири. Эми үйдүн азыр эми конечно үй бүтө элек, ошондуктан үйдүн ичине ар кандай коопсуздук үчүн тосуп коюшкан экен. Биз ичине кирип туруп анан кийин маалыматты улантып берип баштайбыз. Мынакей кирдик, киргенде эле бул жер бут чечүүчү коридор деп коебуз. Кирип бул тарабын пластиктен айнек кылып тозуп жакшынакай алып ремонттоп алсаңыз болот өзүңүз. Мынакей бисмилла деп киргенде бул жер холу. Холу узун кенен болуп көрүнүп турат, ал эми бул жерден дагы эшик кылып тоссоңуз болот. Холуна киргенден кийин мына холдун бөлмөлөрдүн ортолугун тозуп тура турган дубалы бул камгыштан экен, бирок калың кылып салыныптыр. Оң тарапка бурулганда бул жагы мейманкана деп коебуз, гостиный бөлмө. Бул жерде полунун ылдыйлыгын көрүп турасыздар, тереңдигин тозуп полдоп жылуулук коюп чыгыш тарабынан эки терезеси көрүнүп турат. Жакшы шарт түзүп алсаңыздар болот. Патологу жакшы карлуу коюлган, таштамайлары. Бул мейманканасы болду. Мынакей кенен. Эми мейманкананын сол тарабында тушунда бул ушул кухнясы деп койсок болот. Киргендеги отура турган ушу тамактана турган бөлмөсү. Күн чыгыш тарабынан дагы, күнгөй тарабынан дагы бирден чоң чоң терезе коюлган. Эми бул жагына ушундан эле оңго бурулсаңыздар дагы эле ушундай болгон 4+тук бөлмө, 3.5×3.5 болгон дагы бир бөлмөсү. Ушундан эле оң тарапка коридорго чыгып кеткенге эле болот ушул жактан. Ал эми кааласаңыздар ушул жерден дагы эки бөлмөнүн ортосун бириктирген эшикти жаап же атайын ачып жабуучу эшикти коюп койсоңуздар болот. Эми биз артка кайтабыз дагы жанагыл айтып аткан наркы бөлмөнүн эшиги.
Мынакей холдон түз аягына чейин кирип келгенде бул жага санузел үчүн атайын ушундай кана. Айта кетүүчү нерсе, бул үйдүн ичине электромонтаж зымдары толук алынып кирилген көрүнүп турат. Бөлмөлөр аябагандай кенен, 3 бөлмөлүү чакан үй десек дагы толук адашпайбыз. Баасы болсо айттык, жогоруда сиздерге 32 миң доллар кеми бар. Эң негизгиси мага ушул чегинин дагы кенендиги аябай жакты. Кимде ким шарт түзүп, жаңыдан өзүм каалагандай шарт түзүп жашайт элем дегендер болсо, анда сиздер үчүн дагы ыңгайлуу деп ойлойбуз. Эми сыртка чыгалы. Я бисмилла. Чыгып эми үйдүн бул тарабынан карайлы. Мынакей конок үйүнүн терезелери бул тараптан көрүнүп турат. Жеринин аянты аябагандай кенен. Бул жака негизи суга сууну дагы алып келгенге оңой, анткени мына үйдүн эки үй наракта, 161 маршрутканын конечный. Ошол тарапта агын суу Кызылтал айылына кенен агып келип турат. Ал эми ичүүчү суудан дагы бул жакта маселе жок. Кошуналар баар алып келип алышкан. Мынакей көрүп турасыздар, үйдүн баасын айттык. Жалпы аянты болсо документте, кызыл китебинде 8 сотик, ал эми жалпы өзү турган турпаты, короо жайынын аянты 12 сотик болуп кетет экен. Бул жагынан жол кетет, көчө мечиттин жанынан бул тарапты көздөй айылды аралап кирип кетет айдоо тараптанчы. Бирок үйдүн аралыгы кенен. Кандайдыр бир под бизнес дагы бир өзүңүздөрдүн кыялдарыңыздарды орнотсоңуздар болот бул жерденчи. Себеби келечекте эки тарабынан жол, көчөлөр өтүп турат. Номерин дагы бул жагына жазып койгон экен. Экран астындагы биз туура номерин калтырабыз. Ээси менен байланышып көрсөңүздөр болот. Бул үй шашылып сатылып жатат, андыктан сиздер соодалашып өзүңүздөрдүн бааңыздарды сунуштап көрсөңүздөр болот. Кимде ким ушул Ош шаарына жакын жерден чек алып үй салам дегендер болсо, баалашып соодалашып көрө бересиздер. Жакшы ниетиңиздерди жаратканым ишке ашырсын. Тынч болуңуздар. Ассалам алейкум.